G-Unit, Unit. Damn, baby, all I need is a little bit of this, a little bit of shit. Drop it like it's hot, get to work in that back. Girl, shake that thing, yeah, work that thing. Let me see it go up. Ассалому алейкум, жалпы кадырман кыргызстандыктар, жалпы биздин мекендештер, кандайсыздар? Бүгүн мен сиздерге Жалал Абад облусунун Ноокен районунан, Ноокен районунун Мас айылынан, туугандар, сиздерге ворота чыгарган жер боюнча, дарбазаларды жасаган агаларыбыз боюнча, алардын ишмердүүлүгү боюнча сиздерге маалымат беребиз. Мына Ош Бишкек трассасын жакшы билсеңиздер керек. Ушу трассанын сол тарабында, Бишкек тарапка кетип атканда, мына бул жерде ушундай дарбазалар турат, туугандар. Бул жерде азыр под заказ дарбазалар жасап берет экен. Весь Кыргызстан боюнча доставка бар экен, туугандар. Видеонун аягына чейин көрүңүздөр, дал ушул видео боюнча маалымат кенен алыңыздар. Мына ушинтип Кудурет агабыздын жасаган дарбазаларына келип калдык, ишканасына. Ассалому алейкум, Кудурет ага, кандайсыз? Жакшы. Ден соолугуңуз жакшыбы? Рахмат. Ишти катырып атасыз күндүн ысыгына карабай. Алла буюрса. Жакшы. Эми бир катардан жалпы кыргызстандыктарга, жалпы Кыргызстан булуң бурчтарына аз тапта ушу дарбазаңыз боюнча маалымат берип атасыз. Доставканы Кыргызстандын баардык жерине жеткирип беребиз деп айтып атасыз, э? Ооба, жеткизебиз. Эми баардык жерине кандай? Бул жерден чоң машина салып беребиз. Бишкектен тосуп алат. Бишкекке чейин мисалы. Бишкектен жолдун боюнан каерден болсо тосуп алып дагы өзү установка кылып алыш керек болуп калат. Установка кылып алыш керек. Кылып алыш керек болот. А могу жакын жердиги өзүбүз ишканадан 140-150 километр аралыгында өзүбүз бесплатно доставка, установка кылып беребиз. 150 километрге чейин аралыгы бекер доставка, барып установка кылып бересиздер, э? Жакшы. Дарбазалар канчадан болот, Кудурет ага? Бир катардан бааларын билели, элдерге кызык болуп атса керек азыр. Айтып чыгайлы анда, сырттан. Сырттан баштайлы, э? Бар жок эле азыркы тапта кымбат болуп атат, өзүңүз деле билесиз, э, кымбатчылык башталды. Мына сырттагы дарбазаларынан баштайбыз, туугандар. Кудурет ага азыр бир катардан айтат, азыр материалдар кандай материалдар кетет, под заказ боюнча көбүнчө. Материал жөнүндө азыр бул жерде машинанын жакшы болбой калышы мүмкүн, могуларды баасын айтайлы дагы, анан сыртка киргенде тынчыраак жерде бала эме материалдарды түшүндүрүп берем. Жакшы, айта бериңиз анда. Могу биринчи дарбазабыз шоколадный цветте, размери 4,40 узундугу, бийиктиги 2,80. Баасына келсек, 67 700 сом. Мынау күрөңүңүз, э? Шоколадный цветте. Жакшы. Кийинкиси, буну листтин калыңдыгы 1,3 менен 0,9 аралаштырып иштетилген. Кийинкиси жалаң 0,9 листтен жасалган. 0,9 лист, э? 0,9. Анын размери 4,5га 2,80. 4,5га 2,80. Узундугу 4,5, бийиктиги 2,80. Бийиктиги 2,80, туугандар, узундугу 4,5, эске алыңыздар. Баасы 65 500. Мына ушул дарбаза 60 500, а? 65 500 экен, туугандар. Жакшы, эми азыр ичкеридегилерге кирип, ичкеридегилерин тартайык, туугандар. Дарбазабыз? Бул дарбазабыз кофейный цветте. Кофейный. Кофейный цветте, 4 метр узундугу. Узундугу 4 метр. 4 метр, бийиктиги 2,90. Мына. 2,90, бирок мунун калиткасы ичинде. Ичинде. Чоң канаттын ичинде. Мынанын ичинде болот, э? Жакшы. Баасы 64 000 сом. 64 000 сом, а? Установкасы менен эгер. Установкасы менен могу жакын жерге. Жакын жерге, Ошко чейин, э? Коюп, замоктору менен. Мына жерде замок коюлат өзүнчө, анын установканын алдына коюлат. Баардыгы ичинде, под ключ деген. Под ключ, до ключ, э? Жакшы болду. Мына, туугандар, көрүп атасыздар, мына четтерине дагы кыргыздын оймолору дагы эме болгон. Бул жерге мындай ушундай гүлдөр. Азыр булар боюнча дагы кенен сиздерге маалымат беребиз, материалдар боюнча. Кийинкиңиз бул мына ак дарбаза экен да, э? О, бар экен. Мына цветиңиз, бунуңуз канча болду? Ошо 67 700 экен. 67 700, э? Мына, туугандар, бул дагы мына ушундай түстө. Размери 4,40 узундугу, бийиктиги 2,80. Бийиктиги 2,80. Азыр стойкалары жок, өзү кичинекейге окшошу мүмкүн. Баасы 67 700. 67 700 экен, туугандар. Бул деле ошол 150 метрге чейин, 150 километрге чейин, туугандар, барып апарып койдуруп, орнотуп берет экен, туугандар. Сурап калышат кээ бир клиенттер, даңгырабайбы, жука эмеспи депчи. Муну өзүңөр деле үн угулса керек. Материалдары жакшы, анан зырылдап үнү чыкпай турган кылып, баардык жерине шпаклевка, ич сыртына обработкасы жакшы болот да. Мына көрүп туугандар, бурчтарына жакшы краскалар берилген, эч кандай мындай тешиктерди көрбөйсүздөр, бар жогу тегиз ылдаттык менен чыккан, мына ушундай. Кийинки да бар базарыбыз. Кийинки мына бул агыңыз да, бул өтө эле богатый цвет экен, караңыздар. Бул канча болду экен? Бул турушту караңыздар, аппак түстө, мына ушундай. Узундугу 4 метр, бийиктиги 3,10. Узундугу 4 метр, бийиктиги 3,10, э? 3,10. Баасы 69 000 сом. 69 000 сом, туугандар. Бул дагы ошол 150 километрге чейин, Ош жергесине чейин орнотуп берүү ичинде, э? Ичинде бар. Жакшы. Мына калиткасы ичинде, отдельно эмес. Жакшы, кийинкиңиз? Кийинки дарбазабыз 4,40ка 2,80. 4,40ка 2,80, э? Ушул размер көпчүлүккө элдиги макул болуп, ходовой размер болуп калды азыр. Ходовой, көбүнчө ушулар заказ кылып атабы, э? Ушул размер. Көбүнчө. Өтө кичинекей да эмес, өтө чоң деле эмес. Средний. Средний. Чоң болуп кетсе да, баасы да кымбат болуп кетет дарбазанычы. Түшүнүктүү. А могу кеңирилиги, машина кирип чыгышы жакшы, калиткадан дагы беймарал адам барып батып кирип чыгып. Кирип чыга берет деңиз, э? Анан айтсаңыз, мына бул темирлердин размери кандай болот? Бар жогу бирдей эле болобу бүт дарбазалардыкы, э? Дарбазалардыкы мындай. Главный. Стойкалар. Стойкалары. 8-8 профиль, толщинасы 1,8. Толщинасы 1,8, э? 8-8 профиль өзү, э? Профилдер шарнир жака 5-3 профиль иштетилет, толщинасы 1,5. Калган жерине толщинасы 1 миллиметрлик профилде иштетилет. Чоң листтер, могу 1,3 менен иштетилген, жасалган дарбазалар 1,3, чоң листте 1,3 иштетилет. Кичинекейлер, аналар, булар 0,9 иштетилет. 0,9, э? Жакшы. Анан краскалары боюнча айтып кетсеңиз, краскаларына канча эми гарантияңыздар? Көп жерде бөлөк дарбазаларды көрүп үйрөнүп дегендей, көбүрөөк турсун деп, баардык себептерин кылып коюп атабыз колубуздан келген. Бир жерине суу кирип, заң акпай турган кылып, тешиктердин баардыгын жабып, краска менен толук шпаклевка, анан краска менен эме кылып, үстүнөн лак берилет. Ошол себептүү эми көп турсун деп, ошо өзүбүз аракет кыламбыз, өзүбүз завод эмеспиз алигинде бир изилдеп чыкканычы. Жана. Бирок кылгандарыбыз турат жакшы. Жакшы эле. Жакшы эле турат. Жакшы. Анда мен инстаграмдар аккаунтуңузду экранга жарыялайын. Ал жакта баратаңыздардын сүрөтү болсо керек, балким жаккандарын тандап заказ берет, под заказ. Буюрса. Анан экрандарга номерларыңызды жарыялап коем, туугандар, тез арада байланышыңыздар. Под заказ агабыз кызматта. Андан наракка кирип туруп, булардын эмелерин да көрүп чыгайлы, э? Могу сыртта турган дарбазалардын аркасында, арты жагында көрүп өтүп кетпейсизби? Көпчүлүк сырт көчө жакты жакшы кылып коет экенбиз дагы, ичи жагы анча болбой калат деп. Буну ичи сырты расцветка бирдей болот да. Бирдей. Бирдей. Краскасы дагы бар жогу бирдей чыгат, туугандар. Болгону сварочный работа артында жүрөт да көбүрөөк. Монда листтердин сваркаланган жерлерин таштетип, шпаклевкалап коебуз. Болушунча билинбей турган кылыпчы. Алыстан караганда билинбейт. Жакшы. Рабочий жагы ушул жакта, арты жагы. Жакшы, сон. Мен, туугандар, экрандарға номерларын жарыялап койдум. Тез арада байланыша бересиздер. Азыр анда могул складыңызга кирип чыгайлы, бул жакта материалдардын түрлөрү бар, кааласаң. Дарбазалар ручной работа, ошондо көрүп атабыз. Бул жагыңыздыбы? Бул кичинекей эле дарбаза экен, э, бул, э? Кичинекей эле дарбаза, бирок мээнети көбүрөөк. Жакшы. Бул Листтин калыңдыгы канча болду бул жерде? Бул жерде листтин калыңдыгы 1,6. 1,6. 1,6. Кыйла эле калың экен, э, мына, э? Калың, анан эме, оор дарбаза. Оор, э? Жакшы. Анан бул дарбазаны калиткасы Мына көрүп атасыздар. Дарбазанын акчасы боюнча? Бул дарбазанын размери могу. Размери. Размери 3 метр узундугу, 2,5 бийиктиги. Анан өзүнчө калиткасы бар, бул чарбактуу балдар. Ал 1 метрге 2,5. 1 метр могул жагында, э? Бир жагында турат, өзүнчө. Сол жагында же оң жагында? Листи калың, элементтер көбүрөөк, кованый элементтер бар мунун. Өзүнчө жасалат булар дагы. Штампованный элементтер мондай бар. Листи калың, өтө 1,6 менен жасалган оор дарбаза. Ичке болбойт, калыңдыгы. Көрөсүздөр. Мунун баасы 74 000 сом. 74 000 сом, э? Бул бирөөнүн заказы уже. Бүттү уже. Жакында кетет. Жакында кетет ошо. Бул жерде анан штамповый листтердин түрлөрү бар экен да сиздерде, э? Складыбызда келген клиент көрүп, мага мондан, мондан, мондан тизип жасап бер десе. Каалаган түстө, каалаган гүлдө, э? Мына. Ар кимдин вкусу ар кандай болот экен, ошон үчүн тизип койгонбуз, көрүп, жактырып ала бере турган кылып. Кааласа, мынаны койдурасыздар ортосуна, кааласаңыздар, мынаны, каалаган түрлөрү бар экен, туугандар. Мына, көрүп атасыздарбы? Андан тышкары бул жерде цемент, сетка мак, негизи строй материалга керектелүүчү нерселердин баарын тапса болот экен сизден, а? Жакшы, кызаат болбой келе беребиз. Экрандарга бараты боюнча тез арада байланышыңыздар, туугандар, под заказ. Азыр заказдар дагы көп, эртерээк чамдаңыздар, туугандар, заказдан кышка кирип кетпеңиздер, кышка бүтүрүңүздөр.